Tamam dostlar, biz bugünkü sabahımızda, azırkı sabahımızda sorular boyunca Excel'den ança payda bolgan sorularga katnayбыз. Biz ошондо meni катталуучуларымдан бирөөсү сурады эле Excel'de bir parakka kantip çıkarabыз, parактан ашып кетип атат, же болбосо бул номерлери чексиз го түшүп кете берет го, паракка кантип чектеп алсак болот деп сурашты. Ошол суроого дагы жооп берип кетейин и башка дагы ошол нюанстарын дагы жооп берип кетейин. Мен азыр мындай эле өзүмдүн жалпак тилде сүйлөй берейин. Мынанын Excel'den açılganda interfeysi şunday болот. Bunu barыңыздар билесиз. Курсорду ар жерге алып барсак, ар кандай өзгөрө берет. Мисалы үчүн мына ак мындай плюс болсо, мына курсор ушундай болуп атса, мына жерге алып барсак, ылдый карап стрелка болуп калат. Экөөнүн ортосуна алып барсак, эки жака стрелка, бул жака да кудур ошондой болуп калат да, анан мына жерге алып барсак, кара плюс болуп калат. Мунун ар биринин өзүнүн кызматы бар. Курсор ар жерге барганда функциясы ар кандай өзгөрөт. Мисалы үчүн мына ак плюс болуп калган себеби, ар клеткага алып барсак, ар кандай ошол алып барып баскан болсок, ошол жерге жазсак болот, жазуу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Кайсы жерге алып барып коюп алып туруп жаза берсек. Так. Мында мантип мына катардын үстүнө алып барган болсок, ылдый карап стрелка болуп калат. Бир басып аткан болсок, ушул катарды белгилеп алат. Эми ушул катарга белгилеп ал деген сөз, ушул катарды чыгарып же болбосо копия кылып баарын белгилеш керек болсо, мындай баардыгын мындай басып мындай отурбай эле, ушундай бир басып койсок копия болуп калат. Белгилеп алат да, анан копия кылып ставить эте беребиз. Так. Ал эми эки катардын ортосуна алып барган болсок, эки жака стрелка болуп калат дагы, муну басып туруп, мына бул катарды чоңойтуп жеке чегейте берсек болот. Мисалы азыр журналдын бетиндеги, журналдын эмесиндеги ичиндеги фамилияларды түшүрүүчү каттарды жасап көрөлү мисалы. Так. Мына жерге мисалы окуучулардын тизмеси десек. Мына жерге окуучулардын тизмеси десек, мисалы мынаны басып койгон болсок, бул объединить и поместить в центре дейт. Басып койгон болсок, мына жерге бизге үчүнчү үстүңкү немени клетканы баардыгын бир кылып берди да, бул жерге биз жаза беребиз. Окуучулардын тизмеси деп жазган болсок, ортого жазып коет. Анан журналга окшотуп неме аткан болсок, мына биринчи катарда биринчи номер кетет. Экинчи фамилиясы, аты, атасынын аты. Дагы мыякта да бир нерселер кетет. Бул жакта жазбай эле туралы. Мисалы, биз буларды мына жака чейин клеткага алдык дейли. Клеткага алдык үчүн, клетка болуп чыгыш үчүн вес границы деп белгилеп алабыз дагы. Мына бизде клетка болуп чыгат. Таблица болуп чыгат. Мына окуучулардын тизмеси журналда биринчи список менен кетет. Мынтип бир экини жазып туруп, тең белгилеп алат дагы. Мына немесине, мына ушундагы точкага алып барып, курсорубуз капкара плюс болуп калат дагы. Муну басып туруп дагы көтөрөт. Биз билсек, бизде канча окуучунун тизмеси бар, канча окуучу бар. Ошого карап туруп алып кете беребиз. Мисалы үчүн мына жерде 36 окуучу дейт. Чекесинде цифралар чыгып атат, ошого карап туруп окуучунун канча ошентип неме болсок болот. Мына жерге толтуруп алдык дейли. Мына жерге дагы толтурдук. Мисалы үчүн ар бир предметтин кечегинде көрсөткөн ар бир предметтин эмесин чыгардык дейли. Процентин биринчи парты өткөн, буну бир паракка батырыш керек. Кантип батырабыз?
Видке киребиз дагы разметка страниц басатын болсок бизге мынантип берет. Бизде азыр мисалы үчүн мындай алыстап караган болсок, мисалы үчүн азыр бизде книжка болуп калды. Бизде анда неме альбом деген разметка страницага кирип, ориентацияга кирип туруп, альбом деп кылсак, бул жерге көпчүлүк суроосу боюнча мынау бир кагазга чыга турган аймак. Бизде кантебиз? Бизде кадимгидей эле Word'то иштегендей эле үстүңкү тарапка алып барсак, курсорду мынтип эки жакка стрелка кылат, басып туруп мындай сылдырып алабыз. Муну биз бир паракка батырышыбыз керек, кандай болсун. Так, мындай жакка сылдырып алган болсок, өтө чоңураак болуп алган окшойт. Аларды неме кылабызбы? Өтө эле чоң болуп кеткенде. Ушинтип батырып алсак болот. Батат батпасын ушинтип билсек болот. Разметка страницага кирип, мыналарды болушунча кичирейтебизби кантебиз? Ушинтип кылып алсак болот. Мен ойлойм баардык суроолоруңарга жооп алдыңар деп. Дагы суроолоруңуз бар болсо берсеңиздер болот. Ушинтип өзүңүздөрдүн программада ачык санкалайт. Биз көрдүк уже, мынау уже бир немеге батып калды. Эч коркпой, ушинтип жасап алсак, нал деген сөз бир паракка батат. Ылдый жагы дагы нал жегесин бир паракка батат, арага уже нормалдуу дагы сылдырып койсок, сол жагында мындай болсок, демек биз бир паракка 36 окуучунун тизмесин батырып алсак болот экен деген сөз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.